Урматтуу премьер министр, мындай да, бул жерде биз кредит алганда да колдоп атабыз да. Азыр кээ бир банктарга акча салгандар бар да, алар дивиденд алыш керек. Толкунбек Сагынбекович, мындай да, бул маселе боюнча кандай болот? Ал если кээ бир кишилер банкка, наоборот, кайра акча салган, алар эртең сурайт да, биздин дивидендти бересиңерби же бербейсиңерби дейт. Бул бир кандай? Ал жерде ошондой маселелер бар да. Сиз айтып атасыз, кредит берип койду, анан муларды 3 айга жылдырыш керек деп атасыз. Кредит алат дагы, той өткөрүп атпайбы, сразу той алып келип, акчаны чогултуп алды. Жок, токтоп туруңуз, сиз сүйлөп аткандан соң чыккан жокпуз да. Уважаемые коллеги, прошу в рамках регламента. Той өткөрүп атат, кредит алып алып, той өткөрүп, сразу ошол жерден чогултуп алып атышат. Анан чогултуп алганда сразу төлөп койсун анысынчы. Бул бир. Экинчи, ар кандай маселелер болот да бул жерде. Анан сиз айтып атасыз, мен силер айткан сөзгө аябай кошулдум, уктум, бирок двояко жерлер бар да бул жердечи. Анан кээ бирлер иштебей атат, бербей атат деп атасыңар. Иштеп атканда да бербей аткандар болгон. Иштеп атат, ошондо деле бербей эле соттошуп жүргөндөр, жылдап жүргөндөр бар. Жанакы торгой эмнесине уялаган мезгилдерде койдун үстүнө ошондой деле бербей жүргөндөр бар. Камчыбек Жолдошбаевич, мындай да, экөөбүздүн курсагыбыз ток, ошон үчүн уверенно сүйлөп атабыз. Экөөбүздүкү ток, экөөбүздүн курсагыбыз ток, ошон үчүн каалаганыбызды сүйлөп атабыз, оюбузга келгенди сүйлөп атабыз. Канча адам ачка туруп атат, ошол жөнүндө маселе кетип атат. Мен бул жерге көтөрүп атам дагы, баягы кайталабай эле коеюн. Ошон үчүн кыргызда жакшы сөз бар, сиз да макалды жакшы көп айтасыз: ойноп сүйлөсөң да, ойлоп сүйлө деген.